Kadimki le uybede. Uybedenin gülü benin jalbırağı. Maytı ırsa ayabay köpte. Kızmatı en birinci anemiyağa jakşı. Ekinci kızmatı baş miyege kıçkıltekte jakşı jetkiredi. Bizde janağı vraştar koygon diagnoz boyunca unutri черепный давление деп атабыз ғой. Ошо давлениянын ушул уй беденин демделген чай жок кылат. Анан муну чектөөсү жок. Бир күндө мынча грамм ичиш керек, анан мынча грамм токтотуш керек деген болбойт да, 7 ай сүрүп ичиш керек. Анан ушуун менен кошо жанаша эгер эрмен ичкен болсо азыр экинин бири гипертоник болуп атат, давлениясы көтөрүлүп атат да. Ошо давлениядан арылат. Термоско демдеп коюп ичсе болот, чайникке демдеп ысык-ысык тамак менен кошо да ичсе болот. Анан өзүнчө демдеп туруп муздак абалында ичсе да болот да. Уй беде орусчасынан айтканда красный клевер деп коет. Чатыраш деген жоп бар. Экөөнү жанаша ичсе азыр ар бир ооруган, бөйрөк ооруган адам деле диализге жөнөтүп атат да. Менин практикамда көп болуп атат ушул креатинди түшүрүп нормага 1200, 800, 400 болгон креатинди 80-90 түшүрүп бөйрөккө жакшы болуп атат. Бул кошумча чөптөр менен эрмен менен кошулганда давленияны жок кылат, ал эми чатыраш менен бирге ичкенде бөйрөктү жакшы тазалайт, белокту, тузду тазалап, анан креатинди түшүрөт дагы бөйрөктүн иштөөсүнө жакшы жардам берет. Анан дагы бир жакшы бир касиети адамды жашартат. Уйбеде. Омоложение деп коет. Себеби клеточный уровень, клеткалык деңгээлге чейин барып таасир этет да, тамак сиңирүүгө жакшы, бөлүп чыгарууга жакшы, көздүн көрүүсүнө жакшы. Көздүн көрүүсү начарлап баратканда ушул уйбедени демдеп туруп сүзүп кадимки эле тамчылаткыч менен эле көзгө тамчылатса бир күндө 3 жолу көздүн көрүүсү жакшырат. Анан гайморит болгондо ушуну менен чайкап койсо болот. Ангина болгондо чайкап койсо болот да. Аябай дарылык касиети 100 эмес 200% жакшы да.